Баарыңарга салам. Азыркы өтө турган темабыз параллель түз сызыктар. Пара аягында эки было же параллель. Ушундай болуш керек. Англисчесин точно билем да. Parallel lines деп коет. Параллель түз сызыктар. Параллель деген эмне деген сөз? Мисалы, эки окуучу параллель класста окуйт деген эмне деген сөз? Экөө тең, мисалы 7-класс болсо, экөөнү параллель класста окуябыз. Параллель түз сызык деп эмнени атайбыз? Эгер түз сызыктар эгер бири менен кезилишпесе, демек муну биз параллель түз сызыктар деп атайбыз. Мисалы, мындай түз сызык болсун, экинчи мындай түз сызык болсун. Бул экөө кете берет. Бирөө бул жака, бирөө бул жака. Кете берет, комнатаны тешет, космоско чыгат. Биздин галактиканы өтөт. Бири менен эч качан кезилишпесе, муну параллель түз сызыктар деп экенбиз. Параллель экенин билдириш үчүн биз деген мындай белгилеп коет экенбиз. Кааласак 2, кааласак 3, кааласак 4, кааласак 10. Эгер бири менен кезилишсе, муну параллель түз сызыктар деп атабайбыз да. Эми параллель түз сызыктардан силерге өтө турчу бир кызыктуу бир нерсе бар да. Бурчтар менен байланышат. Эгер параллель түз сызыкты үчүнчү бир түз сызык кесип өтсө, ондай кесип өттү да. Эми бул жерде бурчтардын бири менен окшош бурчтарды табабыз да. Эгер могу бурч болсо, могу бурч, сары бурч x десек, биз түз сызыкты өтүп атканда кандай эле? Эгер эки түз сызык кезилишсе, маңдайында жаткан түз сызык, маңдайында жаткан бурчтар бири-бирине барабар. Демек, морек жерде x барабар да. Маңдайлашып жатат да. Бул жер y болсо, башка мен алайынчы. Сызыгыбыз кетип калбады. Бул жер y болсо, эмне бул жерде y, Эгер ушундай эки параллель түз сызыкты бир түз сызык, үчүнчү түз сызык кезип өтүп атса, морек жер дагы x барабар болот экен. Бул өзгөчөлүгү да. Кичине жукартып алчы, жакшы көрүнбөй атат. Бул жер x болсо, бул жерде x экен. Бул жер x болсо, бул жерде x. А бул жер y болсо, бул жер дагы y болуп эсептелет экен. Эгер мындай бир түз сызык кетсе, кандай экен? Бул бурч менен бул бурч барабар экен. Ал эми бул бурч менен бул бурч деле экөө бирине барабар да. Ой, эмне эле жүдөп атам. Ал эми бул бурч менен кайсы бурч барабар? Бул бурч барабар. Ошол параллель түз сызыктарды бүгүнкү өтө турган темабыз ушул. Ушул өзгөчөлүгүн билип алсаңар, кийинки сабактарда мунун кереги тиет.